Кичинекей Хадижа Карагулова жүрөк кемтиги менен төрөлүп жардамга муктаж болуп турган чагы. Ал 4 туугандын эң кенжеси. Атасы таштап кеткен Хадижаны апасы жалгыз багат. Карапайым үй бүлө батирде жашайт. Операцияга акчасы жоктугунан улам жардам суроого аргасыз. Мен Карагулова Анара Нурадиновна Сокулук районунун Белек айылынан болом. Кызым Карагулова Хадижа. Ошол кызымдын диагнозу боюнча айта кетейин, ушу кызымдын оорусу рожденный порог, жүрөгү 2 тешик төрөлгөндөн бери рожденный порог болуп, ушул күнгө чейин мына 2-ге чыгайындап калды. Кызым 1 жаш 9 ай болду. Ушул Кыргызстанда бир бутум Сокулукта, шаарда бир бутум болуп чуркап жүрөм. Больницадан больницага барып, бул жактан сиздерге кайрылганымдын себеби бул жактан мага эч кандай жардам бере алышкан жок. Канча убар болуп, канча жерге бардым, табыптарга да бардым, канча. Бул жактан жазай алышпайт экен мен кызыма операция. Канча андышка болуп, кислород менен дем алып реанимацияга жатып калган күндөрүбүз да болду. Биздин жалгыз ушу 24 саат бою ушу кызым менен, кызымдын оорусу менен күрөшүп келатам ушул күнгө чейин. Сиздерден суранычы, ушу сиздерге кайрылганымдын себеби ушул сиздердин жардамыңыздар менен Аллахым шифасын берип, ушул чет өлкөгө, чет мамлекетке, Индияга барып операция жасатып келгенге мүмкүнчүлүк бериңиздер деп сиздерден жардам сурап кайрылып жатам. Өзүмдүн 4 балам бар, да 3 эркек балам бар. Өзүм квартирада турам Сокулукта. Өзүмдүн каражатым жок, каражатым жетпейт барып дарылап келгенге. Кызымдын атасы менен жашабайм. Кызым ооругандан баштап каралашып жүрүп кетип калган. Кызын таштап басып кеткен, кетип калган. Болгондой ачык сөз сүйлөп атам. Кыргыз элим, сиздерден сураныч. Эч кандай мүмкүнчүлүгүм калбагандыктан сиздерге кайрылып жатам. Ошо Байматов Азамат Байкенин Кайрымдуу бол фондуна кайрылып жатам. Сиздерден суранарым ошо чет мамлекетке, Индияга барып, кызыма операция жасатып келгенге мүмкүнчүлүк берип, Алла ыраазычылык үчүн жардам берип коюңуздарды суранам сиздерден. Башка менде положениям ушундай болуп, башка аргам калган жок. Ошондуктан сиздерге кайрылып жатам. Азамат Байкем тууралуу укканымдын себеби, Кайрымдуу бол фондунун укканымдын себеби, кошуна эжебиз кызын барып, ушу Азамат Байке аркылуу Аллахым себепкери кылып, ушулардын Кайрымдуу бол фондунун жардамы менен операция жасатып келишти Индияга барып. Ошолор аркылуу ошолордон угуп, Азамат Байкеге чалып байланышып, сүйлөшүп, ушул Азамат Байкенин жардамына муктаж болуп кайрылганым себеби ушул болду. Азамат Байкеге Алла ыраазы болсун. Ушул Азамат Байкени Аллахым себепкер кылып, баарыңыздарды ушул кызымдын оорусуна себепкер кылып, жардам берип коюңуздарды суранам сиздерден. Башка барар жерим да калган жок. Бүт жака чуркап көрдүм, бүт жака алып барып көрдүм. Мен да азыр жалгыз болуп, эч кандай шартым жок ушул кызымды дарылап алганга. Мындай өзү жакшы көрүнгөн менен кислород жетпей калат, андышка болуп, өпкөсүнөн кармап, өпкөсү үнө берет, сразу өпкөсү ооруйт. Бир күн болбосо бир күнү ушу кызымдан айрылып каламбы деп ойлонуп, сарсанаа болуп бүтмөй болдум. Сиздерден сураныч, ушу чет өлкөгө барып, ушул мүмкүнчүлүк берип, ушу Алла ыраазычылыгы үчүн кызыма жардам кылып, операция жасатып келгенге шарт түзүп бериңиздерди суранам сиздерден сураныч. Алла ыраазычылыгы үчүн. Башка аргам калган жок, сиздерден сураныч. Ушу кызым дем алган сайын
басып турган сайын алдышка болот, ушуп эмген сайын кыйналат. Кайсы күнү эмне болуп кетет деп кош кызым кылдын учунда турат. Сиздерге кайрылган себеби ушул. Туура түшүнүп, туура кабыл алып, Алла ыраазычылыгы үчүн жардам кылып коюңуздар деп өтүнөм сиздерден сураначы. Амансыздарбы, кыргыз элим. Бул отурган менин кызым, астындагы неберем. Бул төрөлгөндө эле порок болуп төрөлүп жүр. Биз аны сразу билбей калдык. Эми билгенден кийин ошо шаарга операция кылдыралы десек, шартыбыз жок. Кызым өзүнүн 4 баласы бар. Квартирада жашайт. Иштейин десе бул оорукчаңысына иштей албайт. Биз жардам кылалы десек, биз өзүбүздө үйдө кички инвалид кыз багабыз. Шартыбыз жок. Кыргыз элимен суранам. Мүмкүнчүлүгүңөр болсо кичине жардам кылып койсоңор жакшы болот эле. Ошо 2 жашка чайындап калды. Ошондон бери ары бери болуп, ошо операция болбой, ошо бияктан силерден жардам сурап атабыз. Чет мамлекетке барыш керек болуп жатат. Шартка байланыштуу. Кыргыз элин силерден суранам. Жардам кылып коюңуздар. Кичине кыска сүйлөп коюңуз эми.